Салам, достор! Бул жерде дагы бир сиздердин сурооңуздар боюнча Камрини тартып көрсөтүп коюңуздар деген элеңиздер. Ошон үчүн ушу Камрини тартып көрсөтөлү деп чечтик. Бул Камри левый эмес, правый руль экен. Баасы 7800 доллар сураптыр. Мына, көрүп алыңыздар. Телефон номерлерди жакшылап жазып. Бул жактан дагы мен сиздерге көрсөтөбүз. Камрини алам деп кыялданып жүргөн болсо, мына, көрүп алыңыздар ушу Камрини. Мен кийинки Камрини сиздерге көрсөтөм. Мына, урматтуу достор, мына Камри, 35-ши кузовундагы Камри, кара түстөгү, объем 2,4. Мына, көрүп алыңыздар, Toyota Camry, номерлерин жазып алыңыздар. Баасы, тилекке каршы, жок экен. Азыр баалары канча турат? Сиздерге көрсөтөбүз азыр. Объем 2,4, 2004-жылы чыгарылган, баасы келишимдүү экен. Номерин жазып алыңыздар. 0709 40 86 21 деген номерлерге байланышка чыгып, ушул Камрини көрсөңүздөр болот. Ички салондору жакшы. Биз кийинки Камрилерди көрсөтөбүз. О, бул жерде Камри, 50-ши кузов, 145 000 пробег жүрүптүр, 2013-жылы чыгарылган, объем 2,5, баасы келишимдүү экен. Телефон номерлери 0708 02 78 00 деген номерлерге байланышка чыгып, ушу Камрини көрсөңүздөр болот. Мен силерге арткы жактарын дагы көрсөтөйүн, толуктап айландырып дегендей. Кийинки машинага өтөбүз. Кийинки машина кайсы жакта? Камри калды. Тетигин көрсөтөбүз, жүрүңүздөр анда. Жамгырда болсо дагы сиздерге кызмат кылабыз. Эми базарга чыккандан кийин аягына чейин иштешибиз керек. Мына, Камрини көрсөтөлү. Toyota Camry, 40-кузов, пробег 142, 2006-жылы чыгарылган, объем 3,5, баасы 10 000 доллар сурап атыптыр. О, алыстан көрүп жаткан мекендештер болсо, биз аркылуу машиналардын бааларын билип, канчага алса болот, кайсы машиналардын кайсы жактарын билсе болот, жаманы, жакшы, минус, плюс жактарын дегендей сурооңуздар болсо, комментарийге калтырыңыздар. Мен жалгыз эмесмин, менин дагы кесиптештерим бар, ошо машиналарды алып сатып иштеген. Ошолор аркылуу сурап, сиздерге бир аз маалыматтарды билип бергенге аракет кылам. Урматтуу достор, бул жерде дагы бир Камри бар экен. Объем 2,4, 2005-жылы чыгарылган. Баасы 9700 сурап тур могу Камриге. 9700. Азыр телефон номерлерин сиздерге көрсөтүп коебуз. 0555 70 85 08 деген номерлерге байланышка чыгып көрсөңүздөр болот. Биз кийинки Камрини көрсөтөбүз. Кийинки Камри 40-кузовдогу ак түстөгү Камри экен. 2006-жылы чыгарылган, баасы 8500 доллар суралыптыр. 8500 доллар. Что, нравится? О, достор, мына Камрини сиздер көрө элек болушуңуздар керек. 2018-жылы чыккан Камри экен, объем 2. 2018-жылы чыгыптыр, достор. 24 200 доллар экен. 2018-жылы чыккан Камри. Сиздерге арткы жагынан тартып көрсөтүп коелу. Буюрса. Toyota Camry өтө өзгөчө чыгыптыр 2018-жылы. Караңыздарчы. Өтө эле сонун машина. Номерин айтабыз. Эгер кызыккандар болсо, жазып алыңыздар. 0556 88 88 00 деген номерлерге байланышка чыгып, ушу Камрини көрсөңүздөр болот. Биз кийинки Камрини көрсөтөбүз. Toyota Camry, 45 кузов, 2010 жылы чыгарылган, объем 2,5, 6 ступка экен. Баасы келишимдүү деп коюп коюптур. Ушул эле Камринин жанына 35-кузовундагы Toyota Camry'ни көрсөтөбүз. 35-кузов, 2005 жылы чыгарган, объем 2.4, коробкасы автомат, баасы 11 500 доллар, 11 500 доллар. Кийинкиге кеттик. Кийинки Камри, объем 2.4 экен, баасы 7800 суралыптыр. Кийинки Камриге өтөбүз. 12 999 доллар суралыптыр мына Камрини. Жылы 2010 жылы чыгарган, объем 2.5. Объем 2.5 экен бул Камринин. Кийинки машиналарга өттүк. О, жүргүлө ана, жүрүңүздөр бул жака. Бул машинаны көрөлү. Toyota Camry. 17 000 доллар суралыптыр. Объем 2.5, 2012 жылы чыгарылган. 2012 жылы чыгарылыптыр бул Camry. Кийинкиге кеттик анда. Канчанчы деген кузов болма? Урматтуу достор, бул жерде дагы бир срочно сатылып аткан Camry бар экен. Объем 3. 2005 жылы чыгарылыптыр. Кызыктырса, сиздерге номерин көрсөтүп коебуз азыр. 0555 03 40 23 деген номерлерге байланышка чыгып, ушул Камрини көрсөңүздөр болот. Кийинки Камрини көрсөтөбүз. Бул жакта дагы Камри бар экен. Кийинки Камри 2004 жылы чыгарылыптыр. Объем 2.4, баасы 8700 доллар суралыптыр. 8700 доллар. Биз кийинки Камрини тартабыз. Toyota Camry. Бул дагы 9700 суралыптыр. Объем 3, 2005 жылы чыгарылыптыр. Пробег 140 миң жүрүптүр. Телефон номерлерин жазып алыңыздар: 0550 0555 20 20 63 деген номерлерге байланышка чыгып, ушу Камрини көрсөңүздөр болот. Урматтуу достор, мына ээси дагы келип калды. Ушу ички салонун дагы тартып көрсөтүп коелу. А пробег сколько? А? Пробег? Пробег, короче, 150 тысяч миль. А, 150 тысяч, да? 150 миң километр жүрүптүр. Урматтуу достор, мына сиздерге салондорун жакшылап көрсөтөлү. Полная комплектация. О, бул таза экен да ичи. Камриде бекерге айтышпайт да, Камри, Камри, Камри. Не понял, блин. Это салон Вроде бы Камри, да. пришли, это, вот эти ребята же железно брали. Урматтуу достор, көрүңүздөр Toyota Камрини. Здесь какие-то ребята ходили. А, цена, в принципе, сколько окончательно дать? В общем, 9500 берем. 9500. Да. 9500 доллар окончательно Да. берет экен. Ага, все понятно. Урматтуу достор, көрүп алыңыздар ушу Камрини. 9500 доллар берет экен. Конкретные ребята бы позвонили бы, наверное. Не, они Урматтуу достор, бул жакта дагы бир Камри бар экен, ушуну дагы көрсөтөбүз сиздерге азыр. Toyota Camry'нин баалары жазылбаптыр, тилекке каршы. Биз кийинки машинага кеттик анда. Кийинки машина. А, бул жакта дагы машиналар бар экен, ушул жака кеттик анда, ушул жакты көрөбүз. Toyota Camry, Toyota Camry. Ушу суроолор боюнча деген болчу, ошо только Toyota Camry'лер тартабыз. Азыр көрөбүз. Toyota Camry, бул жерде Camry бар экен. Объем 3, 2003 жылы чыгарылыптыр. Номерлерди жазып алыңыздар. Кызыктырса, ушу Camryге байланышка чыгып көрсөңүздөр болот. Биз дальше. Бул жерде дагы бир Toyota Camry бар экен. Көрүп алыңыздар. Ушул акыркы Camry болсун, ушу Camryни сиздерге көрсөтүп кетели. Российский номерде келиптир. Баасы 15 900 доллар деп атыптыр. Номерлер жазып алыңыздар: 0559 989 989. 2011 жылы чыгарылган, объем 2.5, автомат. Аркы кузовдорду дагы сиздерге көрсөтүп кетебиз. Мына ушундай, достор, бул чыгарылышта сиздерге суроолор боюнча Toyota Camry'лерди тартып көрсөттүк. Эгерде суроолор болсо, дагы комментарийге жазыңыздар. Суроолор боюнча сиздерге ошолорду көрсөтүп беребиз. Андыктан биздин каналдан алыстабай көрүп туруңуздар.